Төмөнкү Ала Арча мектебинин кошумча корпусу 375 орунга ылайыкталган имараттын курулушу билим уянын орун жетишсиздик көйгөйүн чечүүдө. Дегенибиз, Төмөнкү Ала Арча мектеби 960 окуучуга ылайыкталса, бүгүнкү күндө анда үч эсе көп, 3000ден ашуун окуучу үч нөөмөт менен билим алчу. Мектеп 2020-жылы февраль айында курулуп башталган. Административдик аймактык реформанын алкагында бизге бул айыл өкмөтү кошулуп аткан болуп атат. Өзүбүздүн бюджетибизден каржылап, бул жылы көптөгөн мектептерди ремонттон өткөрүп, анан куруу иштерин баштаганбыз. Кошумча корпус заманбап жабдуулар менен толук камсыздалган. Мисалы, бул информатика кабинетине 20дан ашык компьютер орнотулган. Бул өз кезегинде окуучулардын айти тармагында жетиштүү билим алуусуна шарт түзөт. Бүгүн биз трапециянын аятына карата мисал чыгарабыз. Ушул Төмөнкү Ала Арча орто мектебинде почти 23 жылдан бери эмгектенем. Аябай кубанычта болуп турам. Себеби дегенде, аябай эле кыйынчылык менен окутуп келдик. Айрыкча жана ички миграциянын немесине байланыштуу биздин мектеп аябай окуучуларга көп да. Мисалы үчүн, ушул класста 40ка жакын окуучу окуйт. Эми математика сабагын билесиңер да, индивидуальный баарына кантип подход жасай алабыз, эгерде 40 окуучу отурса, китептер жетишпесе? Анан көп эле кыйынчылыктар болчу. Эми ошол кыйынчылыктардын баарын жоебуз деген ойдомуз. Азыркы жаңы имаратта окуучулардын баардыгына жетиштүү парта, столдор менен камсыз болгон. Ар бир кабинетте жаңы технологиялар менен камсыз болгон экен. Буга чейинки мурунку окуп жаткан корпусубузда окуучуларга стул, парталар жетишсиз болгон. Азыркы учурда үч сменде окуп жатканбыз. Ал эми жаңы корпустун ачылышы менен, буюрса, эки сменде окуп, ар бир балага кеңири көңүл бурууга баягы мүмкүнчүлүк түзүлөт экен. Химия боюнча эксперименттерди өткөрүүгө болот экен. Ошондой эле эмгек боюнча дагы классы бар экен. Жаңы корпуста жакшы шарттар түзүлгөн, анткени азыр биздин мектепте окуучулар көп. Баардыгы өзүнүн условиясы менен жакшы экен. Химия кабинетинде өзүнүн ошо практикалык, эксперименталдык иштерге атайын даярдык бар экен. Имараттын курулушу толугу менен республикалык бюджеттен каржыланган. Жумшалган сумма 76 миллион сомдон ашат. Бактыгүл Султанбек кызы, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24. Кыргызстан, Кытай, Өзбекстан темир жолунун курулушу быйылкы жылдын октябрь айында башталаарын президент Садыр Жапаров бүгүн Оштогу сапарында айтты. Өлкө башчысы белгилегендей, Кыргызстанда темир жол логистикасы туңгуюк абалда. Ал эми кыргыз ишкерлери дүйнөгө Россия, Казакстан менен темир жол аркылуу гана чыгып жатат. Андыктан бул маршрут боюнча темир жол курулуп калса, кыргыз мамлекети үчүн чоң жол болоорун белгиледи. Эске салсам, макулдашууга ылайык, жол тилке Кыргызстандын аймагында Торугарт, Арпа, Макмал, Жалал Абад багыты аркылуу өтүүгө тийиш жана бул темир жолдун жалпы узундугу 280 чакырымды түзөрү айтылган.